Кыргыз тили мамлекеттик кызматтарда милдеттүү түрдө колдонгон тилге айланат. Мындан тышкары, жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары, ишканалар жана уюмдар ишмердүүлүгүн мамлекеттик тилде жүргүзүүсү талап кылынат. Мисалы, конституциялык мыйзамдардын жогорку кеңешке шайлоо боюнча мыйзамга, конституциялык мыйзамга, жогорку сот, прокуратура жөнүндө мыйзамга, министрлер кабинети жөнүндө мыйзамдарга ошол жерде баягы кызмат адамдарына тиешелүү болгон талап бар мамлекеттик тилди билүү боюнча. Мына ошол гана норманы сунуш катарына киргизип атабыз. Андан сырткары өзүбүздүн мамлекеттик тил жөнүндө конституциялык мыйзамдын кээ бир берелерине өзгөртүү киргизүү болуп атат. Себеби калган жөнөкөй мыйзамдарда да ошол толуктоолор менен шайкеш келтириш үчүн ошону кээ бир толуктоолор менен ушундай долбоор сунушталып атат. Мыйзам долбоорунун пункттарынын биринде жалпы билим берүү уюмдарында бүтүрүүчүлөр кыргыз тилинде экзаменден өтүүсү милдеттендирилген. Бирок бул норма айрым окуучуларга тоскоолдук жаратышы ыктымал. Бүгүнкү азыр мыйзамда жазылып келип атпайбы, ошол класстан класска өтүү үчүн дагы эми кыргыз тилинен экзамен беришет экен балдар. Анан ошо кыргыз тилди бере албай калышса, аларды албетте, допустим, 5-класста окуп аткан бала 6-класска которулбайт деген да мыйзам болуп атат да. Анан мен бир четинен бул жагы туура эмес го деп ойлойм. Неге дегенде, албетте, орустарда жакшы сөз бар эмес, Москва за один день не строилась деген. Бунун баарын тең биз этап менен барышыбыз керек деген ойдомун. Неге дегенде, биздин өлкөбүздө 100дөн ашык дагы башка нациялар жашайт. Тил саясатын өнүктүрүү түздөн-түз билим берүү министрлигинин аракетинен көз каранды. Бул ведомство окуу китептеринин авторлорун тынымсыз алмаштырууга бөгөт коюп, кыргыз тилиндеги сапаттуу китептерди чыгарууга басым жасаса, бир топ өзгөрүү болот. Эми ар бир ата-эне баласына эң жакшы мектепти каалайт, эң жакшы жогорку деңгээлде билимди каалайт. Эгер биз ошону кыргыз тилде сунуштап берсек, балдарыбыз баары эле кыргызча сопсонун үйрөнөт. Болгону ошол. Биз ошону сунуштай албагандыктан биз ушундай мыйзамдарга мажбур болуп жатабыз да. Мисалы, эң акыркы деңгээлдеги сонун математика китеби кыргыз тилде болсун, физика китеби кыргыз тилде болсун, биология кыргыз тилде болсун. Биз баарыбыз эле балдарыбызды ошол мектепке барып, ошол китеп менен окутабыз. Бул нерсе толук силер билим берүү министрлигинин колуңуздарда. Мыйзам долбоорун колдоого алган эл өкүлдөрү тарабынан сунуш пикирлер да айтылды. Сунуш берип атам. Жарнама жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзамына өзгөртүү киргизүү боюнча, ал боюнча 5-беренин 3-бөлүгүнүн жана жарнама берүүчүлөрдүн каалоосу боюнча Кыргыз Республикасында жашаган элдердин эне тилдеринде кошумча таратылат деген сөз. Таратылат жана жарнама берүүчүлөрдүн каалоосу боюнча жарнама мамлекеттик тилде таратылышы мүмкүн деген сөздөргө алмаштырылсын деген сунушту берип атат. Округума барганда ал жерде бүт жарнамалардын баары эле мамлекеттик тилде, кыргыз тилде, баардык сөздөр кыргыз тилинде эле сүйлөшүп, баары ошонун баары эле мамлекеттик тилде алып барылат. Ошон үчүн бул мүмкүнчүлүк деп түзүлүп берсин деп атабыз. Жыйынтыгында комитет мүчөлөрү мамлекеттик тилди колдонуу жөнүндө мыйзам долбоорун бир добуштан колдоп берди.